180, 190дой болгон болчу. Жалпы республикалык тестирлөөдөн жогору упай алган Айпери жогорку окуу жайына тапшыруу үчүн борбор калаага келген. Дилгир кыз кичинесинен эле так илимдерге жакын болгондуктан, ушул багыт менен билим алып, өлкөнүн өнүгүүсүнө салым кошсом дейт. ОРТдан 217 деген балл алдым. Бул балл алганыма абдан сүйүнүп жатам. Бул балл алганыма биринчиден ата энеме чоң ыраазычылыгымды билдирем, бир туугандарыма жана ошондой эле лицейимдеги мугалимдерге чоң ыраазычылык билдирем. Компьютер илими мындай жакшы өнүгө элек. Мен ошондуктан мындай профессионалдуу программистка болуп, өз салымымды кошкум келип турат. Новопавловка мектеп гимназиясын мыкты окуп бүтүргөн Ислам Токтогазиев да программист болууну эс тарткандан бери кыялданып келет. Жаш болсо да, келечекке арышты кенен таштап, элинин керегине жарасам дейт. Санариптештирүү боюнча ири долбоорлорду ишке ашырууну максат кылган. Эми бул чек эмес, мындан да аракет кылам, мындан да жакшы ийгиликтерге жетишкенге аракет кылам. Алдыда университетти жакшы окуп, аракет кылып, аякта буюрса кызыл менен бүтүргөнгө аракет кылам. Элге бир чоң салым кошкум келет. Ошо программист жактан кантип кошсо болот, ошону да ойлонуп көрөм. Азыр санариптик доор болгон үчүн азыр баарын автоматизациялык кылса, эл үчүн да жакшы болмок го дейм. Мектепти мыкты окуп, жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгынан жогору баа алган бүтүрүүчүлөр жакында президенттин колунан алтын сертификат алышат. Билим алууга дилгир, өнүгүүгө умтулган жаштардын келечекке карай алган жолунда ийгиликтерди каалайлы. Кыял Шаршеева, Азамат Жапаков, Ала Тоо 24.